Ассалому алейкум, биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн сиздердин алдыңыздарда Kia Sorento 2017 жылкы 2.2 дизель мотор менен. Бул унаабызды под заказ Москвадагы клиенттерибизге алып бердик. Кудай кааласа, эртең транзит номер алышып, жөнөп чыгып кетишет. Эгер ушундай машина алам десеңиздер, бизге кайрылсаңыздар болот. Бул машинанын баасына келсек, под ключ 19 200 долларга Кыргызстанга алып келип бердик. Өздөрү транзит номер алып, алып кетишет. Ошол, эгер Кореядан ушундай машина алдырыш керек эле деген маселелер болсо, бизге кайрыла бересиздер. Машинанын абалы өтө жакшы. Ошол, комплектациясы престиж. Мунун ичин айтып ичин көрсөтүп кетсем, комплектациясынан бесключевой доступ, поворотниктери күзгүсүндө, электрический сиденья бар, полный электропакет, старт стоп, автохолд, климат контроль, задний камера, керектүү нерселердин баардыгы эле бар ичинде.